Аржылы күз айында Даниядагы коруктун аба мекиндигин чыйырчыктар тобу каптайт. Алар кыш тоого баратып, ушул аймакта эс алууга токтошот. Күйгүм түшөрү менен чыйырчыктар кадимки абадагы канаттуулар шоосун пайда кылышат. Алар синхрондуу бий аткарып жаткандай кыймылда болуп, жырткыч канаттууларды чочутуп качырышат. Кара булут сыяктуу аба мекиндигин каптаган көрүнүш кара күн деп аталат. Кара күн бул жаратылыштагы эң чоң жана таң калаарлык кубулуш. Мында көрүнүш узак жол учкан чыйырчыктар эс алууга конгон маалда болот. Аларга жырткыч канаттуулар кол салат. Ошол маалда өздөрүн коргоо максатында түрдүү фигураларды жаратышат. Күн сайын кечке жуук миллиондогон канаттуулар кооз бий аткарууга чыгышат. Мындагы Ваттава деңизинин аймагындагы улуттук парк ЮНЕСКОнун мурастарынын катарына киргизилген. Ал Даниянын батыш аралынан орун алып, Германиянын чек арасына чейин барат. Чыйырчыктар бийин көрүүгө жыл сайын 100 миңдеген адам чогулат.